салтанат деген бул федерация. Элдин үмүтүн актоого киришип, Кыргызстандын келечегин системалуу түрдө өзгөртүүнү колго алган Эл үмүтү саясий партиясынан депутаттыкка аттанган жаштардын дагы бири Талайбек Нышанбай уулу. Ал Ош облусунун Өзгөн районунун Куршап айылында туулган. Окууну бүткөн соң 2008 жылы Бишкектеги Жусуп Баласагын атындагы окуу жайдын тарых жана чөлкөм факультетине окууга тапшырган. Мугалимдик кесиптин артынан Кыргызстандагы көйгөйлөрдү көргөн Талайбек бүгүн билим берүү медицина тармагы системалык түрдө оңдоого муктаж дейт. Дүйнөдө акыркы 10 жылдыктын аралыгында Түштүк Корея билим берүү деңгээли боюнча дүйнөдө биринчи орунда да. Эмне себептен дегенде, биринчиден бул мугалимге болгон сый-урмат, айлыктын жогоручулугу жана ошол мугалимдердин эң негизгисиндеги мындайчында эбегейсиз чоң бийликке ээ. Аттуу баштуу ким болбосун, мамлекеттин эң жогорку тепкичиндеги кызматкердин дагы эгерсе баласы же кызы кандайдыр бир жосунсуз жорук жасап койсо, ал кишинин репутациясы талкаланып, ал кишинин мындайча сый-урматы жоголуп, мугалимдин бир гана эскертүүсү менен түшүп калат да. Бул деген бир аябай бир оор нерсе. Ошондуктан биз дагы Түштүк Кореядагыдай, Тайвандагыдай, Кытай Республикасындагыдай ушу чыгыштагы тартип эрежеге баш ийип, мугалимге болуп көргөндө эбегейсиз мындай билт беришибиз керек. Мыйзамдык жактан да, моралдык жактан да, бардык жагынан. Ошондо гана сапаттуу билим болот. Андыктан өлкөнүн өнүгүүсү үчүн чоң реформа жасоо керек деген жаш активист Талайбек Нышанбай уулу өнүккөн өлкөлөрдөгү моделди карап чыгып, билим берүү жана саламаттыкты сактоо тармагына чоң өзгөртүүлөрдү киргизүүгө өз салымын кошоорун билдирди. Билим берүүдөн сырткары бул саламат сактоо тармагы. Саламат сактоо тармагы айтпаса дагы өзгөчө пандемияда биздин көзүбүзгө орук коюп аябай чоң көйгөйлүү маселебиз көрүндү. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер өзү жана үй бүлөсү эч качан сырттан дарыланбаш керек. Биринчи ушул маселени ишке ашырып алганда гана анан медицина өзүнөн өзү шарттар дагы бүт немелер да айлыктар дагы көтөрүлүп бир жакшы көйгөйгө чече алабыз. Биздеги дарылай албаган кудуретибиз жетпеген ооруларды сырттан дарылатып атпайбызбы? Ошол эле Түштүк Кореядан, Кытайдан, Индиядан, Израилден, Германиядан ушул өлкөлөрдөгү болгон дарыгерлерибизге Кыргызстандын ичинде, ушул Ош шаарында өзүдүн бир бөлүктөрдө олорго талабына туура келе турган инструменттерин, шаймандарын, ошол жасай турган, иштей турган бөлмөсүн, жашай турган жерин бардык шартын түзүп беребиз дагы. Алар биздин жаш адистерибизге өзүнүн билим немесин үйрөтүп, ошого жакшы шарт түзүп беребиз. Бүгүн Талайбек да башка жаштар сыяктуу өлкөнү жаркын келечекте көргүсү келет. Социалдык маселелер, экономикалык кырдаалды жөнгө салуу үчүн жаңы багыттагы реалдуу кадамдарды жаштар гана жасай алат деген ниетте саясатка аттанып жаткан Талайбек өз элинин колдоосуна гана ишенет.